Социалдык медиа бүт дүйнөдө миллиардтаган колдонуучулардын негизги маалымат булагы болуп калды. Алар биздин пикирди түзүп, баалуулуктарыбызды жаратып, биздин чечимдерге таасир этүүдө. Күн сайын колдонуучулар бүт дүйнө боюнча Facebook менен Instagram'da 4 миллион гигабайт маалымат, WhatsApp'ta 65 миллиард каткабар жана YouTube'da 720 миң саат видео жүктөдү. Социалдык медиада колдонуучулардын саны ар бир секунд сайын көбөйүп жатат. Бирок биз керектеп жаткан маалыматтын аныктыгы жөнүндө канчалык көп ойлонобуз? Кастык тили жана жалган маалымат социалдык медиада жогорку ылдамдык менен тарайт. Анын реалдуу көлөмүн аныкташ кыйын. Зыяндуу контент реалдуулукту бурмалап көрсөтүп, жек көрүүгө тукуруп, демократиялык институттарды бузуп жарууга алып келет. Күн сайын контент түзүүнүн жана жайылтуунун ыкмалары менен технологиясы абдан амалкөй, чевер болуп баратат. Адамдар чыныгы маалыматты жалган же манипулятивдүү маалыматтан ажыратып билиши барган сайын татаалдашууда. Интернеттеги зыяндуу контенттин жайылышына биз жеке түрдө кантип каршы тура алабыз? Эң эффективдүү чечим – медиа жана маалыматтык сабаттуулук көндүмдөрүн өнүктүрүү. Ар бирибиз жөнөкөй эрежелерди аткарып, маалыматты сабаттуу жана жоопкерчиликтүү керектөөнү, даярдаганды, сактаганды жана жайылтканды билишибиз керек. Социалдык медиага чыккан контентти сынчыл көз карашта баалагыла. Маалыматты ар башка булактан кайра текшергиле. Белгисиз булактардан келген шилтемелерди ачпагыла. Адам укугун басмырлаган контентти таратпагыла. UNESCO медиа жана маалыматтык сабаттуулукту илгерилетүү боюнча жетектөөчү агенттик катары өкмөттөр, медиа, академиялык чөйрө, жарандык коом жана онлайн платформалар менен биргеликте медиа жана маалыматтык сабаттуулук маселесин Кыргызстандагы маанилүү күн тартибинин борборуна алып чыгуу үчүн иш алып барабыз. 2021 жылдын 29 мартында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы өзүнүн резолюциясында бардык мүчө мамлекеттердин маалымат каражаттарын жайылтуу жана дезинформация чакырыктарын чечүү үчүн медиа жана маалыматтык сабаттуулуктун зарылдыгын баса белгилеген. Жыл сайын октябрь айында глобалдык медиа жана маалыматтык сабаттуулуктун жумалыгы катары белгиленет. Жөнөкөй сөз менен айтканда, медиа жана маалыматтык сабаттуулук адамдарга жакшыраак издөөгө, жеткиликтүүлүккө, сын көз караш менен баалоого, бүгүнкү маалыматты багыттоого жана сөз эркиндигин илгерилетүүгө мүмкүндүк берген түрдүү компетенцияларды камтыйт. Маалыматты интернетке жарыялоодон мурун текшерүүнүн маанилүүлүгүн баса белгилейм. Ойлон, бөлүшөрдөн мурун.